Биздин Бирге аракеттен кыздар улуттук кыймылынын лидери Мырзабаева Айзеректи бул жака чакыргым келип жатат. Кол Мен Мырзабаева Айзерек, Бирге аракеттен кыздар улуттук кыймылынын лидери болом. Өзүм болсо азыркы учурда 15 жаштамын. Азыркы учурда Бишкек шаарындагы музыкалык орто мектебинин тогузунчу классында окуп жатам. Анда эмесе, биздин кыймылыбыз жөнүндө айта кетсем, биздин кыймылыбыз бул Бирге аракеттен кыздар улуттук кыймылы. Кийинки слайдты коюп коесузбу? Биздин кыймылыбыз өзү 2016-жылы түзүлгөн эле. Бул деген азыркы учурдагы биздин катышуучуларыбыз, тренерлерибиз жана улуттук тренерлерибиз. Биздин өзүбүздүн Айтурган түзүүчүбүз болсо Айтурган Жолдошбекова тууралуу доклад окуган. Ушул жерде штаб квартирасындагы сүрөттөрдү көрсөтсө болот. Андан кийин слайд коесузбу? Анда эмесе, бизде дагы өзүбүздө төрт программабыз бар. Анда эмесе, ошонун төртүнчү программанын алкагында иштеп жаткан конкурсубуз дагы бар. Бул деген жаштар фото конкурсу. Азыркы учурда үчүнчү сезону келди. Баардыгыңыздарды ошол биздин фото конкурска катышууңуздарды чакырам. Өзүбүздүн азыркы учурда темабыз бул зомбулук кыздардын көзү менен. 1-апрелден 1-июнга чейин күтүлөт. Сизде дагы көп убакыт бар. Анда эмесе, кийинки слайдты дагы коюп коесузбу? Бул жерде приздер берилген эле. Биринчи орун бизде 7000.